Gelin bu sosyaldık avalında görsötkön, jaş kurak özgöçölüğünde görsötkön. Andan sırtkarı negizile uşul elecekke baylanıştuğu köp ırım-jırımdar bar. Anan bu elecek özü ardayım ak kezemeden urulgon. Anan bu jaşoonun simvalı, enenin simvalı bolgon. Köçmön jaşoodogu en negizki baş kiyimderdin biri bolgon. Buusun çarpmamız. Эмне кылсам болот? Алдыгы менен четин эле эмне деп? А, жабып кетипби? Жабып койбойсуңбу? Анан бул жерде бул жаш келиндин элечеги болсо, бул улуу апанын 60'dan 70'lerге барып калган апанын элечеги да. Анан канчалык жаш өйдөлөгөн сайын ак түгөздөй мындай өтө кызыл тазылдан кача баштаган. Таластан Чоңтокой айылынан Рат деген апа айтып берген жолдошу көч ашуудан ашып баратканда төрөлүптүр көчтө. Анан кайненеси элечегинен айырып, анан ошо бала көчтө төрөлүп атат да, анан ошо баланын оорочулгосуна колдонуптур да. Мынакей бул азыркы биз алган маалыматтардан болуп атат. Демек бул жеке эле кепин эмес, ар кандай жараттанууга, ошо баланын төрөлүшүнө же бир кандайдыр бир bir tiriçilikte bir nerse koldonga gerek bolgondo bu elechekti alıp koldonuşkan. Кыздар да илгери элечекти баягы күнүмдүкү ар ким өз эле ороп алган экен апаларчы. А жанагындай көч болгондо же ар кандай тойлорго барганда алар бай асемдеп кынаптап жакшы ороган келиндерге, кыздарга оротуп, атайын чай берип аларга элечегин бузуп, жууп, аны баягындай кол өтүк кылып ороп бир күн деле жүрүшкөн экен. Көлдөн келдим эле, Каракол шаарында иштейм. Эки ай болуп калды окуганыма. Салтоо кийимди окуп, ошо өзүбүзгө ушундай кийимдерибиздин баарын тигип алдык, чыптамабызды тиктик, келечегибизди тиктик. Буюрса баары жакшы. Мен буюрса ойлоп атам, ошо биз дагы ушу салтоо кийимди жайылтып, биздин өзүбүз өзүбүздүн жергебизден баштасак, анан бардык жерге жайылатка деп ойлойм. Азыр атан жакшы кийип атышат апалар. Көбүнчө ошо мероприятиялар болот атат, ошолорго кийип атат. Жаштардын белгилей ошолорго шайыр апалары аябай көбөйдү. Ошолор, булардын түрлөрү бар да, бир эле бул түр эмес, эми башка да түрлөрү бар. Кайсы бугусун кылабыз анан? Bu böyle çektin.
Sen kayın jurtun bugu e çındar. Bul iştirdin emnege kereki bar ele? Sebebi UNESCO'ga kiргизүүдө ушул кыргыз элинин салттуу баш кийими, аялдардын баш кийими ушундай жандануу процесстеринен өтүп, азыр кийиле баштады деп UNESCO'га бердик. Чындыгында ушул элечек кайрадан жанданып, элдер ушул элечектин маанисин түшүнүп, анан Nukura elecek oronom degender payda bolup, üröngöndör payda bolup, azır mına Kudayga şükür ушул баягы элечек özünün kayradan jandanıp ikinci kadamın taştadı. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.